Тесла деген машина келди Кыргызстанга. Мынакей, ичин карасаңар, үстү баары панорамный полный. Беринде эле өзүнчө эле планшет тур да, планшет тур, камераны көргөзүп, навигатор баардыгы. Булар печка эмеси го дейм, подогрев го дейм. Ооба, подогрев. Подогревтер экен. Бешөө тең подогрев. Беш подогрев болуп кеткен экен. Тең бул куйкалайт го өзүнчө эле. Мындай алсаң күйөт, мындай алсаң өчөт. Бул жерде немесин баары эле сенсорный экен да. Ооба. Бүттүгүн баары камерасы туруп көрсөтөт экен. Камера тунук, мындай алсаң, мындай алсаң. Карта. Полный картаны көргөзөт, мына кыргызча жазылып турат, Октябрь Кайда району көрөсүң? деп. Скачать этип койдуңузбу уже? Ооба, программа киргизип койдум. Программа? Программа эмес, өзүн эле киргизсең, уже полностью өздөрү неметип калышат кирип экен. калат. Ооба. Бул Кыргызстанга канчанчы болуп кирди бул модель? Экинчи болуп кирди окшойт. Экинчи машина Кыргызстанга кирген. Сыртын тарткан. Мынакей, багажын ачабыз азыр. Мында ачылды. Багаж ачылып калды. Опа. Бул эмнеси Тесла эметкендер, укпагандар, биринчи жолу угуп аткан болсо, бул батарейка менен жүрөт да, буга бензин кетпейт. Бул жана 220га эле зарядка болот. Мынакей, мореки менен эле түндө телефонуңду заряддагандай эле заряддап коесуң, эртең менен айдап жүрө бересиң. Айдап жүрө бересиң. Капотто багаж. Анда. Багаж. Мынакей, батарейка мореки көргөзүп туруп, мынча километр часка жетти деп, сотканыкындай батарейка. Жагын баардыгы.